Саламатсыңарбы урматтуу биздин коноктор. Биз бүгүн кандайсың подкасттарыбызды улантабыз. Бүгүн биздин конокто Эсенказиева Света. Саламатсыңбы, Света? Саламатчылык, саламатсызбы? Света, бүгүн биз чоң бир маанилүү суроону талкуулайбыз. Ушунун тегерегинде болот биздин кеп. Сенин жеке активизм кылып жүрөсүң өзүң. Мындай маалымат тармактардан сени көрүп угуп калабыз. Эмне себептен ушул активизм майыптыгы бар адамдардын укуктарына карата маанилүү деп эсептейсиң? Мен деле ошо үйдө отурган кездерде ошондой немелерди көп көрчүмүн. Телевизорлордон тиги адамдар ошо чыгып өздөрүнүн жөнүндө маалымат бергендечи, анан биз ошолорду көрүп, ошол адамдардан үлгү алып, биз деле ушундай болсок деп, мен ошончумун да өзүмчү. Мисалы, мен айтайт, ошо биз деле үйдө жатпай ушундай болсок деп, жана мен ошо чыккандан кийин мага да көп эжелер, адамдар айтып калышат, сени көрүп биз дагы кадимкидей дем күч алып атабыз. Кээ бирлөр басып жүрүп деле жашоосуна нааразы болгондор, бизди көрүп анан алдыга умтулуп жашашат экен да. Көп айтып калышат, кээде базарларга коляска менен кетип барасаң, туркап келип аркаңдан келип, мен сизди телевизордон көргөм, мен мынтип атканда сизди көрүп калып, анан мен жашоом мындайынан өзгөрдү деп айтып калышат да көп. Рахмат. Бүгүнкү күндө сени иштеп атат деп уктук. Жумушуң эмнеге байланыштуу? Мен азыр равенство коомдук бирикмесинде иштеп атам, азыр центрда иштеп атам. Бизде балдар келип окушат. Биринчи, экинчи поток бүттү, азыр үчүнчү поток жаңы башталды сентябрдын 15-inde. Бизде 10 бала окуйт. 10 баланын ичинен азыр 2 эркек балдар, калганы кыздар окуп атат. Жанараак биз сүйлөшкөндө сен кичине айтып бердиң, ошо биринчи, экинчи поток келип окуп кеткенде видеолорду көрүп, башка маалыматтарды угуп, артынан келген жаштар көп болду деп, ошол мисалдарды айтып берсең. Биринчи потокто ошо бизде видео тартылып, мастер-класстарга барганда үйдө мастер-класс өткөндөрдө көрүшүп балдар, кыздар көрүшөт экен. Эми алар деле көрбөйт, ата-энелери, эжелери көрүп ошондон улам анан ушундай центр бар экенин билип, алар келишип, ошо биз да жазылсак болобу, биз да окусак болобу деп көп келишти. Анан биринчи потоктогу видеолордон маалымат алышат экен да, кандай болсо болот, кандай келип окуса болот. Анан ошондон улам анан реклама жарыяланат да, ар бир потоктун аягында кайра набор болгонгочу. Ошол эки жактан алышып, анан чалышат бизден, толук маалымат алып, анан ошо катталып анан келишет да. Эгерде мисалы үчүн кээ бир жаштар сени да туурап элге чыккысы келеттир, бирок кандайдыр себептерден уялат же коркот же кандай илимдери жетишпейт. Эгерде ушундай учур болсо, сен өзүңдүн жеке кемчиликтериңди кантип толуктадың, кантип үйрөндүң, ушундай бир мисалдарың бар? Мен мисалы башында, азыр аябай өзгөргөм мен. Башында аябай түнт болчумун, сүйлөчү да эмесмин да. Даже үйдөн дагы үйдөгүлөргө сүйлөп берчү эмесмин да. Анан азыр мен бул равенствого келип, өзүм иштеп, жардам берип, эжелер мага психологиялык жардамдан беришти, тренинг жакка алып барып, тренингде көп болдум. Ошолордон улам мен өзүмө сүйлөгөндү үйрөндүм, тартынбаганды, уялбаганды үйрөндүм. Ошондон улам сүйлөп кеттим да, анан азыр уялбайм деле да. Мен анткени башында авария болгондон кийин жалгыз өзүм эле ушундай сезчүмүн да, баспаган адам жалгыз менмин деп. Анан мен тренингтерден көп адамдарды көрдүм да, мага окшогон адамдар көп экенинчи. Анан мен эмнеге уялышым керек? Мен эмнем кем деп ошентип анан өзүмө өзүм астыга сел койдум. Мен тартынбайм. Элдер караса карай берсин, сүйлөшсө сүйлөй берсин депчи. Ошондон улам өзүм ишенип, өзүмө ишенип, анан ошондон улам азыр тартынбайм да. Ачык эле сүйлөй берем. Сен ушул иш аракеттериң баарын, ушул активизмдин баарын сен эмне үчүн жасап жатасың? Мен анткени биздей адамдар көп экенин билем. Анткени көп адамдар чалышат. Ошолерге хотя бы бир аз болбосо интернеттен же дагы бир
немелерден көрүп ошо бизден кандайдыр бир сабак алып анан ошондон улам алар дагы мен анткени башынан өткөн да алар дагы ошо биздей болуп чыгып элге аралашып коомго аралашып кетсин деп ошондон улам көп тартылганга көп сүйлөгөнгө аракет кылам. Азыркы учурда ушу кандайдыр бир себептер менен үйдө отурган майыптыгы бар жаштарга адамдарга кеңеш же сунуштарың барбы? Мен айтат элем азыркы үйдө отурган балдар кыздарга анткени могу 3-потокто бизден вообще үйүнөн чыкпаган кыздар келди да. Нарындан келди, Оштон келди, Жалал Абадтан келди, Кара Балтадан келди да. Ошол кыздар деле үйүнөн чыгып көрбөптүр. Такыр азыр келип бизге кадимкидей сүйүнгөнүн көрөсүң да жүзүнөн. Анткени алар бизге сүйүнүп айтып берет. Эже биз биринчи жолу үйдөн чыктык, биринчи жолу машинага отурдук деп сүйүнсө кадимкидей жүрөгүң аябай неме болот да, эми элбиреп ушулар дагы үйүнөн чыгып анан мен түшүндүрүп айтып берем. Силер отурбагыла, кыла албасаңар дагы кылабыз, бара албасаңар да барабыз деп аракет кылгыла депчи. Анткени булар өмүр бою бизде аянатабыз карабайт да. Баары бирде болбосо бирде кетебиз, анан бир ошого өздөрүнчө алдынча кичине болсо дагы тамагын жасап же нанын сатып жегенге аракет кылса болот да. Мисалы бизде келген кыздар азыр окуп атышат. Ушундай көздөрүнөн мындай немени көрөсүң да, мындай үйдөн чыктык, мамабыздан алыс жүрөбүз. Биз оокатыбызды кылып атат окшойбуз деп кылып атышат өздөрүн аракет кылыпчы. Ошо эркинсе болуш керек дейм да. Баардык эле үйүндө жаткан балдар кыздар аракет кылса баары эле болуш керек. Аракет кылыш керек да только. Рахмат. Анан акыркы суроо, сен баалуулук катары күнүмдүк жашооңдо кайсы баалуулуктарга таянып жашайсың сен? Мен эң эле неметкеним күн сайын эртең менен туруп ошо жарыктыкты көргөнгө, анан ошо эртең менен ошо балдарым сабакка калбай толук келип берипсе, анан ошол экилерди окутуп кайра үйлөрүнө узатканым ошол экил азырынча баалуулук деп билем. Рахмат. Анда ушул менен биздин маегибиз бүттү. Света, сага келечекте көп жакшылыктарды тилейбиз. Чоң рахмат сизге дагы.